Саламатсыздар, урматтуу бүгүнкү коомдук угууну катышуулары, парламенттик угуунун. Биринчиден ошо Наталья Владимировна сизди жана биякта отурган айымдарды сиздерди дагы келе жаткан майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап кетмекчимин. Сиздерге ийгилик каалайм, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Анда урматтуу бүгүнкү катышуулардын бул жакта презентацияга көңүл буруп койсоңуздар, мен сиздерге бир кыска презентация кылып, анан азыркы жазылган мыйзам боюнча сиздерге түшүндүрүп берейин. Башында айтып кеткендей, бир топ депутаттар ушул автомобилдер жолдору жана кодекске өзгөртүүлөрдү киргизип жатабыз. Ал негизги максаты, мыйзамыбыздын негизги максаты азыркы бизде болуп аткан жагдайларды жоюу. Ошол эле өзүңүздөр билгендей жолдорду сактап калуу үчүн атайын таразаларды орнотконбуз. Ошол таразаларда тилекке каршы адамдык факторлор менен ар кандай факторлор менен ошол жакта коррупциялык схемалар бар экенин баардыгын эле белгилүү. Ошону жок кылуу максатында анан эгерде ошол коррупцияларды жок кылсак, ошол жерде таразалардын эң негизги максаты жолдорду сактоо. Ошол жолдорду сактап калсак. Жана ошондой эле кечке эле кайра-кайра эле кредит алып, ошол жолдорубузду оңдоп, же болбосо кайрадан жасай бербейли деген ушул үч максатта ушул мыйзамыбызды сиздерге сунуштап жатабыз. Эми карыз дегеним өзүңүзгө белгилүү болгондой, биздин тышкы карызыбыз азыр 4,5 миллиард доллар болсо, ошонун 2,5 миллиардын биз жолго сарптарбыз. Мына өзүңүзгө белгилүү болгондой, ошол кредиттин 80% то есть сартталган акчанын 2,5 миллиард акчанын 80% гана ушул кредит алыппыз. Мындайча айтканда, ошо 2 миллиардтан ашык толугу менен жолубузга кетирдик. А бирок эмне болуп атат? Ушинтип кредит алып, карызга батырып алып мамлекетибизде. Ошол эле Бишкек кош жолун карап көрүңүздөр. Бишкек кош жолу аягына чейин курулбай жатып, бирок курулган жактары толугу менен талкаланып жатат. Буга эмне себеп? Албетте, биринчи кезекте ошол курулуп аткан жолдун качествосу. Ага кеп жок, маселе жок андачы. Аны сөзсүз түрдө биз эми ал боюнча өзүнчө бир мыйзамдарды кабыл алып атабыз, ал боюнча азыр 5 жылдык гарантия коюп атабыз, ал боюнча жаңы азыр госзакупка деген мыйзамга дагы өзгөртүүлөрдү киргизип атабыз, кантип ушул качествосу туура болсун деп. А бирок бүгүнкү сүйлөшүп аткан негизги нерсе бул экинчи багыт, эмне үчүн жолдор бузулуп аткан. Бузулуп аткан себеби тилекке каршы ошол таразалар өз максатына жетпей, өз мындай башында койгон задачаларды аткарбай, тилекке каршы ошол жерде ар кандай биздин машинелерибиз коюлган стандарттан ашып, оор жүктөр менен өтүп, ошолор дагы түздөн түз жолдун бузулушуна алып келип атат. Эми бул жерде мен өзүм дагы бир топ ошол жерге барып, ордунан көрүп келдим. Ал жерде керек болсо ошол таразанын ичине кирбей турган механизмдер да бар экен тилекке каршы. Каалаган учурда же сүйлөшүп алган учурда ошол таразага кирбей деле кетип калса болот экен. Кирген учурда деле мен өзүм протокол составлять этип түзүп жанында туруп бир 1.5 сааттай карадым. Ал жерге бир нормалдуу протокол деле мындай түзүлө албай койду да. Ошол жерде биринчиден кирген машине иштебей таразасы кайра айланып туруп дагы бир жолу кирди. Бул биринчиси. Экинчиден ошол кирген эптеп кирип, баягы весин аныктагандан кийин перегруз болду. Анын протоколун түзүлүшүн эми баягы эскиче түзүлдү да. Өзү отуруп алып ошол жерден киргизип жазып атты. На основании кагаздарды берип аткан же ооз эки айтып аткан нерселердин алкагында гана ошо протоколдор түзүлүп атты да. Демек бул жерде дагы бир топ коррупциялык ар кандай схемаларга жол ачылат экенин өзүм дагы көрүп келдим да. Албетте эми мындайдын баардыгын жокко чыгаруу бул биздин эң негизги максат. Анткени жана башында айтып кеткендей, бул таразаларды биз эмне үчүн орнотконбуз? Эмне үчүн алар туруш керек ал жерде? Ошол максатына жетиш керек. Кийинки слайдтар. Мына биз айтып атабыз, баардык эле жерде адамдык фактор көп нерсени ойнойт. Биз айтып атабыз, келиңиздер, ошол жерде адам чечпесин. Ошол жерде баардыгын автоматташтырылган система чечсин деп. Мына эгер машина келдиби, машина кирдиби, ошол жерде тараза, электрондук тараза өзү аныктап весин, өзү толугу менен ошол жерге тетигинде таблого чыгарып турат. Мына урматтуу жүргүнчү, сиздин весиңиз мончо, мончо, мончо болду деп.
Анан үстүндө дагы бир таблодо силерге айтып турат. Сиз кошулган, коюлган нормадан ашыкча жүктөп алыңыз, кайра кайтып, жол болсо ошол жерден разгрузка кылбасаңыз, сизге штраф келет деп ошол жерде таблодо айтат. Эгерде сиз ал таблону игнорировать этип, эгерде кетип калсаңыздар, анда сизге үйүңүзгө письмо счастья менен ошол жана жүргүнчүнүн жүргүнчүнүн эмес, ошол машиненин ээсине ошондой штраф келет. Эми максат ал жерде штраф алуу эмес. Максат ошол штрафтын алкагында бюджетти толтуруу эмес. Максат ушул штрафтын көлөмүн дагы эмне үчүн чоң коюп атабыз? Максат ошол жерде кайсы бир жүргүнчү болбосун, чыгаардан мурун, бир жүктү жүктөөрдөн мурун ал осознанно мына түшүнүш керек. Эгерде мен азыр жүктү оор жүктү болсам, ал жерге барсам, мен ошол жерден сөзсүздүү төгүшүм керек. Төкпөй кетип калсам, мончо мага штраф келет деп түшүнүш керек. Мына мен кечээ эле 2 күн болду Америкадан келдим. Ошол жерде атайын ал жерде кандай экен деп көрдүм да. Эми Америка менен Кыргызстанды салыштырмалуу болбойт, бирок темни мени биз ошого умтулушубуз керек. Темни мени биз ошондой мамлекетте болгонго аракет кылышыбыз керек. Ал жерде ар бир штаттан штатка өткөн жерде ушундай тараза турат экен. Өткөнүңдө эгерде перевес болсо, эч ким сени ал жерге дополнительный бир неме куруп берип, ошол жерге разгрузка кыл же ант-мынт деп карап отурбайт экен. Өттүңбү, весиң ашып кеттиби, өзүң кантип жүктөсөң ошентип кайра түшүрүп ал дегендей политика бар экен. Сенин эң негизги максатың эң башында эле жүктү жүктөп атканда осознанно ошол жерде билип туруп кайсы веске жүктөшүң керек экенин жүктөп туруп анан келишиң керек деген мындай задачаны коет экен да. Эми биз андан бир аз алысыраакпыз, биз айтып атабыз, мейли барып төгүп кел, жол болсо ошол жерден токто, биз сага ошол жерде возможность берели, башка бир машинеге жүктөп ал. Бирок негизгиси принциптери ошол эле. Адам качышпасын, адам көрбөсүн, бардыгын электроника өзү чечсин. Мына безопасный город системасын өзүңүздөр көрүп атасыз. Министр болобу, депутат болобу, ким болбосун, бардыгы мыйзам астында бирдей. Эгерде ошол жерде эрежени бузсаң, бардыгыбыз мына төлөп атабыз. Барып алып ал видеокамерага корочкаңды же дагы бир нерсеңди же дагы акчаңды бере албайсың. Бардыгы бирдей иштеп калды. Ошол эле системаны биз ушул жерге сунуштап атабыз. Анткени мен билем. Ал жердеги системаны сиздер да мына ушул жерде билесиздер. Каалайсыздарбы, каалабайсыздарбы, керек болсо ар бир учурларда нормалдуу деле болсо деле эптеп бир нерсени тапканга аракет кылат да, эптеп ошол жерден сиздерден акча алганга аракет кылгандар дагы жок эмес. Ошого байланыштуу мына биз айтып атабыз, келиңиздер, бардыгын ушул автоматташтырып коелу. Мындан ары адам чечпей, ошол жерде бардыгы система менен иштей берсин деп. Эми баягы башында айтып кеткендей, бул мыйзамды Кудай буйруса өткөзүп алсак, албетте ушул чоң үч максатка жетмекпиз да. Биринчиден ошол жакта болуп аткан ошол башында айтып кеткендей коррупцияга бөгөт койсок, экинчиден ошол жакта жолдорубузду сактап калсак, үчүнчүдөн кайра-кайра кредит ала бербесек деп. Ушул жерде осевой нагрузка деген презентация барлыгы, ана осевой нагрузкага дагы токтолуп кетиш керек. Бул жерде бир чоң маселе бар. Аны биз жакшы түшүнөбүз. Биз биринчи окууда Минтранска ушундай тапшырма бердик эле. Мен ойлойм, менден кийин Минтранс азыр ошол боюнча силерге маалымат берет. Биз бир топ ушул жерде депутаттар дагы выступать этип атканда айтышкан. Осевой нагрузканы азыркы учурга талабы туура келеби, туура келбейби деген маселе койгон. Ошого азыр Минтранс жооп берип койсо, эми ал осевой нагрузка дегенди жөн эле коюлган эмес. Ал илимий изилдөөлөрдүн негизинде коюлган. Бирок маселелер бар экен. Мисалы, ось дегенден кийин ар бир канчалык осу көп болсо, ошончолук оско нагрузкасы мындай распределяция этип кете бериш керек. А бирок общий масса деп коюп, ограничение да коюп коюпбуз да. Мисалы ошондой маселелерди мага айтып атат. Экинчи маселени алдыңкы дейт дөңгөлөктөргө 10 тонна коюп койгон, ал эми аркаңкыларга 8 тонна коюп койгон дейт. Ошого дагы маселелер бар экен ошол боюнча дагы. Ошону силер менен азыр толук талдап, карап, изилдеп, сурооңуздарга жооп берип, ушул жерде аракет кылайлы, ошол боюнча дагы бул маселеге чекит коюуга. Азыр биз экинчи окуунун астындабыз. Экинчи окууда бир топ өзгөртүүлөргө биз кугубуз бар. Ошондуктан мына азыркы ушул парламент кугууну дагы ошол максатта силердин астыңдарда мына өткөзүп жатабыз. Урматтуу бүгүнкү ушул парламенттин угун катышуулары, силерден мен
Суранам ушу активдүү катышып берсеңиздер, өзүңүздөрдүн сунуштарыңыздарды берсеңиздер, Минтранстын өкүлдөрү так, чётко кандай болсо ошондой кылып жооп берсеңиздер. Бул жерде бардыгы мыйзам түрүндө болуш керек. Бардыгыбыз мыйзамдын алкагында иштешибиз керек. Эгерде осевой нагрузка илимий изилдөөлөр негизинде 10 тонна болсо, значит 10 тонна болуш керек. Жок, биз аны көбөйтө алабыз десек, анда көбөйтө алабыз деп ачык айтыш керек. O жерде ары бери кылбайлы да, анткени жанагы 454-чү постановленияны өзгөртсүн деген мүмкүн поручениянда берип калышы мүмкүн, эгерде чындап эле ошол жерде мүмкүнчүлүктөр болсо.